Молодец, эй. Жакшы кылдың. Жакшы болду, ака. Жакшы кылдың, молодец. Эй, ака, ушу сиздер бар, биз барбыз да. Ушу Рахмат. сиздерди Көп жылдан бери мындай эс ала элек элем, рахмат. Аябай жакшы кылдың, нарак. Жакшы эс алдыңызбы? Алдык, рахмат. Жактыбы? Жакты, жакты, жакты. Чыны жакты, жакшы болду. Э, сен өткөндө эле ушул жака алып келсең болмок эле. Эми, аке, бул сауна мурда бар экенин билбедим да. Э? Иә. Мына ошол көрсөттүбү? Иә. Беркилерди ушул алып келди го. Э, мен бул акемди тамашалап, женатердин директору деп коем биякта. Тетигин аркы микрофонду алдыга жылдырып койчу. Анчалык арткараак кой кичине. Расчет алсаң эс жок. Өзүңүз кантип анан? Жакшы эс алдыңызбы? Жакшы, жакшы, жакшы. Эй, бул саунага Мен бул сауна бар экенин кечээ шайлоодон кийин билип калып атпаймынбы, ака. Эмнеге? Шайлоодо интернет чукулап отурсам эле тырмангандар чыга баштады баянды болуп. Анан кандай сауна болду экен, элдин баары барып атканда, анан бара калсам сонун экен да. Э, туу, ой, ошо саунабы? И, анан алып барып атпаймынбы сизди. Эртең шерменде болуп, бүт интернетти жайнап жүрбөйбүзбү? Жок. Иә. Камераларды өчүртүп койгом, ака. Точно? Э, кабатыр албаң андан. Этият кылыш керек азыр. Азыр жаман заманы. Азыр жөн эле саунада жүргөндөрдү эмес, үйүндө аялың менен жатканды тартып алып кое берип атышат. Ооба. Азыр эрди катын деле бирге жатпай калды коркконунан. Ооба. Экөө эки комнатада жатып атат азыр көпчүлүгү. Өзгөчө саясатчылар. Туура айтасыз. Молодец, Главное, жакшы. сиз жакшы эс алсаңыз болду, Рахмат, ака. рахмат. Э. Жана кыздардын колунда телефон жок эле. Жок, алып Жакшы коебуз, болду. алып коебуз. Рахмат, Э, болду. Телефон жок беле? А, болду, болду. Эй, мындай кылалы. Э? Сен эми үйүңө барып, аялыңа каякта жүрдүң өзүң жооп айт. Мен аялыма барып өзүм айтайын. Сен мени көргөн жоксуң, мен сени көргөн жокмун. Давай. Коюң, ака, мен түнү менен үйгө келбесем. Мен азыр кирсем, оно мени кайнатпай эле жеп коет ал. Эми сен башка жооп тап да айланайын. Э, коюң. Аракет кыл да кичине. Коюң, үйгө киргизип коюп кетиң мен, апай. Эми сени үйүңө киргизип жаткызып коюп кетип аялың, мен эмне сенин жеңеңмин? Кобура? Жок, эми азыр кирсем, каякта жүрдүң деп сурайт да, эмне дейм? Эми сураса айт да, жанталаш да, жаныңды же, карган. Өлүп кетейин де, таңга жетпей калайын де. Эркектердин баары эле ошентип эле карганып жүрөт, канап өлгөн отурушат го. Ака, мен өмүр аялыма калп айткан эмесмин да мен. Ой, ата, сен калп айтканда депутаттар уктап калса керек. Жок, ака, өмүрү калп айткан эмесмин. Ал кирип алып эмне дейм эми? Эми айт, бир жооп тап да. Эмне дейм? Неме дейм? Достор менен жүрдүм деп коеюн, а? Эмеси жок. Мындайда вообще досту боозанба. Дос эле деген жерде уже подозрение кетет. Эмне дейм? Досторду айтып кармалып канча деген күндөр болгон ады. Мынау баштан минелер гана өткөн жок. Досту айтпаш керек. Дос ишенген биздей болор көп болсо. Мен да бир жолу илгери үйгө келбей калып, эшиктен сөз даярдап албапмын, үйгө кирип барсам жеңең сурап атпайбы. Каякта жүрдүң таң атканча үйгө келбей деди эле, эсиме келе Жамбыл кириптир атам. Жамбылдыкында болдум дедим, экөөбүз таң атканча отуруп шахмат ойнодук. Ишенбесең мен телефон чалып сура деп жүрүп атпайм. Телефонду мен айтып берем десең кара. Десем уялбай эле чалып атат. Алло, Жаке. Абдылда түндө сеникинде болду десе, тиги дагы акылдуу болуп, деп бир пас токтой калып анан эстей калды окшойт байкуш. Ооба. Мен ошо мынча токтоп калбай, азыр деле жанымда турат деп. Жамбыл ака. Ошо тетигини кайдайм нар жака. Айта бериңиз, айта бериңиз. Ошо да, ошон үчүн досту айтпа. Башка нерсе айт. Эмнени айтам анан кийин? Аме? Айт, тап. Эчтеке таппайсыңбы? Эми эчтеке таппаган үчүн сен сурап Эми атам да. анча эле айлан кетип аткан болсо, айланайын, Кудай өзүң кечир, тобокел деп туруп, болгону болгондой айтат. Коюң, ака, мен болгонун болгонун айткандан көрө ону жерден секирип берген мага жеңилирээк окшоп. Вай ата. Эй, коркпо, айта бер. Сен билесиңби, аялдар кандай калк болот? Аялдар, бери басчы мындай, аялдар ушундай калк болот, кээде кашайтып чыныңды айтып отурсаң, түк ишенбейт дагы, калпты урдуруп атсаң, муюп угат да. Бирде менде ушундай болду да. Үйгө келбей калып, эртеси күнү келатам, эмне деп айтаарымды билбейм. Эртең менен эрте карасам, бильярдный зал ачык экен. Кирдим дагы, бордон алып, костюмдун баарын агалап, чиймелеп чиймелеп алып, анан кирип бардым. Үйгө. Кирип барсам, адатынча жеңең босогодо турган экен. «Таң атканча үйгө келбей, каякта жүрдүң?» — деди эле. Болгонум болгон деп айттым. Өлүп кеттим дедим. Кечинде бир отурушка бардым дедим. Отуруп, ошол жерде бирөө менен таанышып калдым. Отуруш бүткөндөн кийин «Үйгө жеткизип койбойсузбу?» — деди. Үйүнө жеткизип бардым. Эшигинин алдына барганда: «Мынча болду, үйгө кирип нанос тийип чыкпайсызбы?» — деди. Үйүнө кирип нанос тийип чыкканча эле ушул убак болуп кетиптир, өлүп кетейин Анан? десем, жеңең эмне дейт дебейсиңби? Мынтип мени костюмдун агалаларын көрүп алып: «Калп айтпасыз болчу, сен дагы бильярдта жүрдүң да». Байкуш. Ошол жерден шарт илдим дагы: «Ой, акмак, билип койдуң а?» — дедим. Десем, туруп алып: «30 жылдан бери сени менен жашап атсам, анан мени сени мен билбегенде ким билет?» — деп койду. Биякты карап алып: «Сен билбей кара, эркегиң», — деп атам. Көрдүңбү? Ушуну айт, ушинтип кой. Аке, мен бильярдка бардым десем, ал ишенбейт деп, мен бильярд ойнобойм да, билесиз го. Ой, атаң, эмне кыл дейсиң? Эми бирдеме табың, эми бирдеме. Менде бир свежий калп бар да. Мындай Айтылбаган. Жок, айтылган, пайдалангам. Бирок кармалган эмесмин да. Значит, свежий да. Кандай калп? Мындай. Билесиңби сен? Эркек кечинде үйгө кечигип атканда, аялдар биринчи эмнени ойлойт? Билбейсиң, билип ал. Биринчи аялдар деле жакшы эле ойду ойлойт. Эми булар деле аял болгону менен кичине да болсо адам да. Ооба. Биринчи жакшы эле ойду ойлойт. Эмне кечигип атат? Машинеси бузулуп калбады бекен? Эмне бале болсо деле аман эсен эле келсе болду деп жакшы эле ойду ойлоп турат дагы. Анан түнкү саат 12ден өтө баштаганда, анан наоборотунан боло баштайт да. Келбесе, ушу боюнча келбей эле калса экен. Өлүп эле кетсе экен. Машинеси бузулмак түгүл, танкка тебелеп кетсе экен. Азыр келерсиң, шашпа деп ушундай кылып. Жөн эле жашынакай болуп эле уктап аткан баланы чуркап барып, көчүктөн ары бир чааба. «Атасын тарткан акмак» деп. «Булардын тукуму ушундай» деп. О, тукумга чейин кирип кетип. Үйүңдө отурган ата энеңе да жөн чай бербей, «Мегиле, жекиле» деп берип. Кирип келгенде беттен алганга дап даяр турат да. Мындай аялдын алдынан чыккан любой эркек сого албайт. Мындайда наоборот үстүнөн түшүш керек. Ал ар дейин деп турат да, сен кирип барып туруп эле ар өчөт. Точно. Точно. Да? Болду беле? Болбой анан. Бирде келатып дагы Бирде келат. Сиз өзү үйгө түнөйсүзбү өзү? Түнөйм. Ал кезде азыркы сендей болуп жүргөн кезимде. Мен айтып атам, мен кайерден келдим, мен унутуп болдум. Жа, үйгө түнөбөй жүргөн кезиңиз. Не? Анан келатам, кээде ушундай да. Кээде калп да калбай калып кууратат да. Мына таппай атабыз го ушундай да. Кээде ушу бир калпты эки үч жолу айтып алып кармалган күндөр канча болду эми. Кайда жүрдүң дегенде эле, ой, келатсам, машиненин неме бузулуп баласы эле деп айта баштаганда эле, токтот аныңды, баягы күнү эле айткансың дейт да. Аялдар ушундай куураган калк болот. Просто калп айттырбай кууратат да буларчы. Бирде да келатам. Дагы? Эмне деп айтайын? Дагы да. Келатам десем. Сиз өмүрү эле көчөдө жүрөт окшойсуз. Сандера кызым. Тигини айтайын дейм, болбойт, муну айтайын деп болбойт. Ошентип келатып, эшиктин алдына кирип калсам болобу? Эшиктин алдына келгенде мээме мык каккандай тарс деп атат. Эшикти бир таап эле кирип бардым. Мен аны өлтүрөм дедим. Мен аны түбүнө жетем деп атам ушундай. Кимди? Өзүм деле билбейм кимди экенин. Издеп атам да, кимди айтсам экен деп атам да. Ошентип атсам, жеңең да сенден беш бетер: ай, эмне болду, тынччылыкпы, кимди өлтүрөсүң, кокой, мениби деп коет. Сени эмне өлтүрмөк элем, сүйгөнүм деп коем. Ойлонуп атып анан таппадым да. Алтымышты дедим. Кайсы алтымыш? О, дудук алтымышты айтып атам да. Коюңча, көчө толгон токой адам ичинен дудук алтымыш таптың. Келесо, тили бар сүйлөгөнүн айтсаң, эртең беттештирип калса, ал айтып коет да. А дудуктан сураса деле, эмне, конк монк дейт, меники туура деп атат дейм да. Капыры. Эмне болду деп. Кечинде достор менен кафеге барып отурганбыз. Кайдан жайдан эле жаңы отурганда эле алтымыш дедим. Ылжып мас, кызыл жаян кан дедим. Деп айтып атсам, туруп атып, кудай албаган алтымыш, кийинки күндөр жаман көп иче баштап деп коет. Ооба да дедим. Жеткизип коеюн деп жетелеп эшикке алып чыксам, милиция кармап алып, муну эмне урдуң деди. Мен урган жокмун десем, милиция ишенбейт. Алтымыш айт сөзүм десем, конк монк деп алтымыш айта албайт дедим. Ошентип барып экөөсү тең камап таштады дедим. Ой, кудай албагыр, бол эми 5000 сом алып чыга кал дедим. Десем, эмнеге дейм. Милицияга бериш керек болуп атат, бул ишке айтам деп атат дегенде мындай. Тиги десем, кудай албаган алтымыш, ай, кудайдан жеткир, ай, жакшылык көрбөй калай, та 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 деп каргап силеп кетип атат. А мен да жөн турбай биякта карап, айланайын кудай, эмне бале болсо да алтымышка тие көр деп атам неме. Турсам анан барып анан 5000 сом алып келип бере калып атпайбы. Аны алып алып кайра кетип калбадым. Жакшы экен. Сен мындай. Сен азыр ошону айткын дагы, аялыңан 5000 сом алып чык, кеттик кайра. Бол сен тапчы 5000 сом. Карачы, эркектерге эмес, аялдардын өздөрү жагып атат. Бул тигилерден кетип кала электе барып калалы болчу. Бирок үйдө 3000 сом эле бар да, ака. Тап да сени, тап да, эй. Жа, 3000 алып чыга берейин. Эй, аялың менен ынтымактуу жашагың келет, 3000 сом азыр эмне кетет. Тап да. Болбосо мен болгондо айтайын. Анда тап да, капыры. Неме? Мындай де. 3000 үйдөн алайын. Отур. Ошонун баарын айткын дагы, анан мынтип айт. Акча төгүп бер деп, анан 5000 сомду Абдылдаке менен алып бердим, анан Абдылдаке. Жок, кой. Мен айтпай эле койчу. Неге? Абдылдакен кийин алат деп бербей коет. Милицияга беребиз да. Аке, мен сурасам жок экен мында. Жок, мындай кылалы, мен кирип 3000 алып чыга берейин. 2000 сом жолдон табам, аке. Иши кылсак тап. Азыр 3000 сомуң балага жетпейт. Бол, аке. 5000 сом, бол. Алтымыш! Сен аялыңды аты алтымыш. Жок, азыр алтымышты айтып атсаңыз эсиме келип калды. Шерменде калат. Бол. Мен пайгамбар жашка жеткенде келинге шерменде кыла турган болдум. Жок, бол. Адашпайм. Айнаш! Айнаш! Апам жок үйдө, кече базарга кеткен боюнча келе элек. Кандай? Кече базарга кеткен боюнча келе элек. Эмне дейт? Аке, бир калп өзүбүздө калды. Үйгө барсам, келиниңиз Өзү кечээ базарга кеткен боюнча келбептир. Өлгөнүңдө эле күлүп кал. Жок, жөн эле кыйнала бериппиз да. Анан сага күлкү болуп атат да ошол, э. Анан? Мен менен кечээ кетсе базарга, таң атканча келбесе, эмне болуп жүрөт, ойлончу кичине. Эй, мына кечинде сен экөөбүз үйгө келген жокпуз, эмне кылып келдик, соображать этчи кичине. Мээси жок. Бери бас. Мындай болобуз, ошо мындай азыр. Кечээ кечке маал саат 4төрдө экөөбүз ушул жерге келгенбиз. Биздикине, меникине. Келсек, аялым жок. Экөөбүз таң атканча ошону күтүп, эмне бала болду деп переживать этип турабыз. Болду. Сага да жакшы, үйгө айтып барганга мага да жакшы. Болду, мынакей. Жана алтымышты айтпа, кийинкиге пайдаланабыз. Болду. Давай, мындай ачууң келип, мындай нары бери басып тур. Мен сени кой, кой деп успокоить этип турам. Болду, аке. Ошондой кылып. Болду. Үрөйүңү Азыр келсе эле мойнун жұлуп аласың. Э, каякта жүрөсүң? Э, саат канча болду? Эмне бакырасың? Кудай, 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 айланам, кудай, ушундай катындан сактай көр, кудай. Э, бакырасың да, кечээ кеткен боюнча жоксуң, э. Э, сен бала чака дегенди ойлоносуңбу я? Э, балдарыңдын буту түшкөнүнө 2 ай болду, 2 ай. Анан? Анан эмне болот эле? Э, кечээ базарга баргам. Э, базар менен сага түнү менен иштейт экен. Ким айтты? Ким айтты түнү менен иштейт? Э, түнү менен жоксуң анан кийин, э. 30 жылдан бери жолугушпаган подружкаларым жолугушуп калды. Подружкалар деген жерде бүттү деп коеюн. Анан? Анан эмне болот эле, майрамдын алдында кичине отметка кылып коелу деп кафеге кирдик. Анан? Кафеге кирип, эми эле жаңы эле заказ берип, эми эле тамак алдыбызга келген, өлүмдү көрөйүн, кайдан жайдан пайда болду билбейм, баягы Алтымыш кирип келсе болобу? Э, кайсы Алтымыш? Ой, Дудук Алтымыш, Дудук. Э! Мээң? Э, аны азыр жаңы эле акем экөөбүз эмне? Сүйлөбө, келе сол, сүйлөбө келинге. Нарак барчы, айланайын, айт сөзүңдү. Анан? Анан эмне болот эле, ылжып маас, өлүмдү көрөйүн, бети башынын баары кызыл жаян кан. Койгула, эй, койгула, койгула. Сүйлөбө. Койгула, койгула. Эй, биз азыр биякта сүйлөшүп атканда сен аңдып турдуң. Э, каяка аңдып турат, өзүм араң келатам. Аңдыбасаң, мына азыр айт. Айтчы, айланайын, айтчы, айттырып эле таштабай айтчы. Айт, э, айт, айт, эмне болду анан кийин? Анан эми кошуна катары үйгө жеткирип коеюн дедим. Жаңы эле ээрчитип чыксам, милиция кармап алып атпайбы. Анан? Анан: «Ой, эже, мунун бети башын кызыл жаян кылып, эмне тыттыңыз, эмне урдуңуз?» — дейт. «Мен урган жокмун», — дейм. Тигил болсо: «Эмне урдуңуз?» — дейт. «Мен урган жокмун», — дейм. Бир убактан Алтымышты айттым да: «Э, кудай албагыр, милиция балага бирдеке деп койчу», — десем, коңк моңк деп болду да. Сени болду азыр. Э, коңк моңк. Болду, балким жөн эле сапа деген эдим, кое турчу. Анан эмне болду? Ой, анан эмне болот эле, экөөбүздү алып барып бир камерага тыгып койду. Э, экөөң бир камерадабы? Анан? Анан эмне? Экөөң бир немеде жаттыңарбы? Ой, анан кровать бирөө болсо, мен жерге жатып алайынбы? Болду. Кой, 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 болду, кой. Э, бир кровать болуп атпайбы, ака? Кой, анан туурады, анан жерге жатабы же дудукка түшүндүрө албаса, жатса жатып алгандыр да. Кой, эй, уят, айланайын, эй, эй, кел, мына мен сага бетиңе айтып коеюн, уят, уят, айлана. Кечээ кечке маал саат 4төрдө ушу Тыкым экөөбүз келдик. Келсек, үйдө жоксуң. Таң атканча уктабай, жүрөктөр солкулдап келип турабыз. Уят, айланайын. Пайгамбар жашка жеткен кишини ушул жерде сакалдуу башым менен. Уят. 4төн бери күтүп атасың экен экөөбүз. Кечээ саат 4тө келгенбиз. Бул сакалың менен кара жерге кирсең. Окшошкон каракчылар өлүмдү. Качандан бери, саат канчадан бери отурабыз дейсиңер? Саат 4төн бери кече, аке. Кечетен бериби? Кечетен бери саат 4төн бери мына сиздин үйүңүздө жеңем экөөбүз бул экөө каяка кетти экен? Эмне болду экен? Кайсы танкка тебелеп кетти экен деп отурабыз го күтүп я. Шерменде эле болгон турбайбы да? Эй, булар бизди күтүп бияк жакта. Биз буларды күтүп бияк. Эл укпасын, эл укпасын. О, беттиң менен жерге табактай болгон өлүңдү көрөйүн. Эй, уялбайсың ушу жашка келгенде? Эй, бу жерде болсоңор мына такси менен жеңем экөөбүз бул үйдөн тигил үйгө, тигил үйдөн бул үйгө каттап атабыз. А бияка келсеңер балдар көрөт эле го экөөң. Э, биз деле улам барып келип аттык ана. Кайсы өтүп кетип атканбыз го. Шолоңдогон өлүңдү көрүп калайын. Сен мына көп баскан бут бок басат дегендей, ошон үчүн бутуң сынган да өлүңдү көрөйүн. Күндөп түндөп жүрүп, ар жерде жатып конуп жүрүп өлүңдү көрөйүн. Акем буту андан сынган жок. Ана эмнеден сынды? Андан сына турган болсо, даабына майдаланып калыш керек мунуку. Ооба, тура да. Анда бут сынса, үкөм вообще коляскада турмак. Ой, Курманалиев, Абдулла Иманкулов, Нарымбек Молдобаев агайларыбыз. Бүгүн өзү негизи концерт.